Коюш керек, бул жакшы нерсе. Мурда коюш керек, 10 жыл мурда коюш керек эле. Менин оюмда, сөзсүз азаят. Эмнеси? Себеби көп мынау водительдер, мындай айтканда, шоферлор өздөрү ойлойт да, бизди эч ким карабайт, ошон үчүн нарушение кылсак боло берет деген ой менен көп эле ошондой ойдо болот да. А эгерде наблюдение болсо, көпчүлүгү бул немеден ошол туура машина туура жүргөнгө, даже мынау жүргүнчүлөр, водительдер туура жүргөнгө аракет жасашат. Бул менимче жакшы жыйынтыкка алып келет. Менин жеке оюм боюнча, бул негизинен эң эле туура. Менин көз карашым туура да бул нерсегечи. Эми мындай кырсык, бул мисалы, эми бирден светофордон көп нерсени ушул камера койсо, көп нерсе билсе болот да ушул аркылуучу. Мисалы, мындай нарушение кылгандар болсо, ошо мындай, кандай десем, бул байкалат да. Ошо неме, видео аркылуу көрүп, баарын тактап билсе болот да. Бул негизинен туура, менин жеке көз карашым туура да. Эми ал жол кырсыгын азайтпайт деле го. А эмнеге? Ой, билбейм эми. Ушул камераларды койсо, МАИ кызматкерлерине оң терс таасирин тийгизбейби? МАИ кызматкерлерине оң таасирин тийгизиши мүмкүн. Себеби эмне жол менен, кандай жол менен? Анткени номери көрүнөт дейт. Ар бир бурчта, ар бир баягы жолдун кесилишинде МАИ кызматкеринин турууга баягы милдеттүү болбой калат да.